Анан комментарийге жазганга беш пицца белек, ну, Тойбос пиццадан белек кылып беребиз. Комментарий жазып келип көрсөтүш керек, жакшы комментарий жазса. Ну, жазсалар, биз өзүмдүн номеримди калтырам. 3 күн баардык ролдорду 250дөн кылып коелу. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде эмгектенип жаткан бир туугандар, Щелковская, Первомайскадагы бир туугандар, көбүн эсе группа контакттар менен максималдуу түрдө бөлүшө кетиңиздер. Мына, Данияр тууганыбыз «Суши пицца» деп Канат агамдын филиалын ачып, франшиза менен ишти баштаптыр. Первомайсканын экинчи выходунан мындай басканда бир 4 секунд жөө жол, туугандар. Метронун боюнда парковкалар аябай кенен, двордо шлагбаум жок экен. Жүрүңүздөр, том ямдын жиндисин жасайм деди. 5-6 жылдык стажы бар экен могу баланын. Туугандар, келе бересиздер. Эртең мененки 11ден кечки 12ге чейин кызмат көргөзөт. Метронун боюнда нары бери өткөнчө, мына, поддержкада болойлук. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, тынчсыңбы? Кандайсыздар, эке? Иштер жакшыбы? Келиңиздер. Бизди аябай көп мекендештер көрүп турат. Том ям дегенимден аябай кызык болуп калышат. Баарыңыздарга эл менен амандашып, кеңири обзор кылабыз. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Сиздерге ушул суши пицца «Крылышки» халяль ачтык. Ошол Волгоградскийде Канат аканын менюсун бул жака франшиза кылып алып келдик. Сиздерге менюну тааныштырайын. Ооба, кел, отуруп алалы эле, кеңири сүйлөшөлүк. Бул жерде воктор бар турбайбы, э? Ооба, баары бар. Воктордун түрлөрү бар. Канча түрү бар эми түрлөрү. ушул воктун, мына? Воктун эки үч түрү бар. Бул лагман сыяктуусу экен да, э? Ооба, бул удон деп коет муну. Муну Удон. удон деп коет, ооба. Анан хрустальный бар и рис овощами бар. Анан бунун, ошол удондун дагы, хрустальныйдын деле морепродукты и курица кылып беребиз. Алар бар. Анан мына пицца, Тойбос пицца халяль. Баары халяль. Ну, Бул крылышки. канча бул ушу? Бул Тойбос пиццалар 500дөн. Ошол Канат байкеде канча болсо, бул жакта деле ошондой. Могу вокторуң канчадан? Воктор 300 сомдон. Мына, дагы бир көргөзүп коеюн, 300 рубльден. 300 Воктор. рубльден. Туугандар, башка жакташы жаман кымбат, э. Ошо Серьезно, серьезно элге кымбат да. элге Ачык эле. ачтык. Аябай 300 жакшы. рубльдан. Крылышкаларың кандай, канча сомдон бул, канча? Крылышкилер булар средний острый болот. Булар 10 штугу 350, 20 штугу 700, 30 штугу 1100. Доставка канча сомдон жогору болсо метро жеткирип бересиң и канча сомдон жогору болсо үйгө жеткирип бересиң? Метро 1500дөн жогору болсо, метрого чейин жеткирип беребиз. А 2000ден жогору болсо, ну, үйүнө чейин жеткирип беребиз. Үйгө чейин жеткирип Үйгө берет экен, чейин туугандар. жеткирип беребиз. Негизи ушул Канат агам нары үйрөткөндө доставканы ала кет деп калат. Мына, өзүбүз дагы доставка кылып барып калабыз эжелер, башкаларгачы. Ушу үйгө мыйман келди эле, ошого мындай тамак кылбай эле, ошол Канаттын адал сушисинен заказ берелик деп, ооз тийгизелик деп жана кылдык элек деп жана заказ берип калат. Мына, заказ бере бересиздер. Той томолок болобу, эми той томолокто жанагы дасторкондо эле коюлуп калды негизи, өзүң байкап жүргөндүрсүң. Ооба. Ошол көп алам десе, кичине арзан кылып бересиң, көп порция, бир 30 порциябы? Ооба, неме Се? кылып, Филадельфия, мына, роллдордон подарок кылып беребиз, скидка кылып беребиз. Бул канча Андайлар канча болот. сомдон дедиң ушуну, Андайлар муну? болот. Булар баары 270тен роллдор. А, 270тен. 270тен. Баардык роллдор 270тен. Суусундуктарың бар экен. Кыргызстандын баардык суусундуктары келген. А томиямдын ценасын айтып койсок, томиямдын ценалары Жакындан 350дөн. Охо. Бунун дагы курица кылып беребиз, креветки, анан Кичинекей дагы. Бул канча? лосось менен кылып беребиз. Бул айт, бул мына. 350дөн. 350дөн. Бир эми дегустация кылып коеюн мен крылья менен ушуна. Көп жерде крыльяны жанагы дейишет. Кандай экен өзү депчи, мына, бисмиллахи рахмани рахим. Серьезно. Анан буга мындай кылып рис 50 грамм кошуп берилет. Мен издеген том ям экен, серьезно айтайынбы? Ачуулугу прям ошол тануки ичип жүргөн агаларым, мына, танукиники жагат эле дегендерге, мына, бир келип көрүңүздөр. Канча дедиң ушунун акчасын? 350. 350, а? Кеми мына крыльядан дагы бир көрөлүк. Өзүң дагы ал ке. Бисмилла, дагы. Көрөлүкчү кана. Бисмилла. Бизге атайын ачуусу жок кылып даярдап берди. Бирок ачууну сүйгөндөргө прям острый кылып даярдап беришет экен. Ооба. Баары түрү менен кылып беребиз. Крылья жакшы, мариновкасы дагы жакшы. Нормально, зор. Ишиңе ийгилик каалайбыз. Номерлериңди калтырып койдук, адрестерин, метрону көргөзүп койдук. Эми өзүбүздөн жесек жакшы, туугандар, чындыгындачы. Өзүбүздөн поддержка кылсак, өзүбүздөн жесек, нары бери өткөнчө, мисалы, адам биримдикте, ынтымакта болуп жүрө берелик. Негизи бул тармакта каяктарда иштедиң сен, ушул опыт ашырып, ушунду ачканга чейин? Мен өзүм буга чейин мындай кичине мини ресторандарда иштеп жүрдүм. Ресторанда? Ооба. Өзүмдүн стажым 4 жылдан ашык старший повар болуп иштегем. Старший повар болуп 4 жылдан ашык 4 иштедиң. жылдан ашык стаж, кудайга шүгүр. Канча түр суши бар эми сенде? Сушинин баардык түрү бар. Мисалы, мына темпура курица. Буну угорь менен да, лосось менен да, баары бар. Ну, запченый лосось, буну курица менен да, угорь менен да, краб менен да, эми ким кандай жегениге байланыштуу жасап берет. Бул жакта роллдордун баардык түрү бар. Түрү бар. Түрү бар. Пиццанын ошо 15 түрү бар. Пиццанын элеби? Пиццанын өзүнүн 15 түрү бар. Молодец. Роллдордун. Болдон келишинче баары бар экен да, туугандар. Той томолок болобу, отуруш болобу, чогулуш болобу, жыйналыш болобу, баардыгыга заказ берсеңиздер болот экен. Ооба. Ишиңе ийгилик, ар дайым биримдикте, ынтымакта жүрө берелик. Мына ошо жаш болсо дагы ушул атайын чакан жер алып, помещение алып, ишти баштаптыр. Биримдикте, поддержка жүрө берелик, а. Анан мына неме кылып, акция кылайлы. Кандай акция кылайын дейсиң? 3 күн баардык роллдорду 250дөн кылып коелу. Мен числосун мен жанагы жазып коем могу жерге. Жазып коесуз, ооба, бул чыккан качан күндөн баштасаңыз, ооба. Неме кылсаңыз. Кандай арзандатуу болот эми, мисалы? 270те сатасың эми, канчадан болот? Баардыгын 250дөн кылып, ну, комментарийге жазганга беш пицца белек, ну, тойбос пиццадан белек кылып беребиз. Комментарий жазып келип көрсөтүш керек жакшы комментарий жаза. Ну, жазсалар, биз өзүмдүн номерин калтырам, неме кылып беребиз. Жакшы. Ооба. Ишиңиздерге ийгилик, көрүшкөнчө, ассалому алейкум.